Саламатсыздарбы! Сиздер менен кайрадан Назгүл, Оку Дигитал. Мугалим ким? Мугалим — билим булагы. Сиздер билимди балдарга мектептен гана бербестен, азыркы кырдаалга карабай, аралыктан билим берүүнүн жолдорун изилдеп, өзүңөрдү өзүңөр өнүктүрүп жаткан учуруңуздар. Зумду кантип колдонобуз, Классрумду кантип сабактарда колдонобуз деп, ал тургай презентация даярдаганда слайд шоу, видеолорду даярдап, кээ бирлер өздөрү сүрөт тартып, мультфильм да даярдап алган мугалимдер бар экен. Кырдаалдын шарттарына карабай, замандын талабына ылайык сабактарды өтүү үчүн өзүңүздөрдү өзүңүздөр өнүктүрүп, изилденип жаткан учуруңуздар. Мен Зумду түшүндүрүү сабактарын өтүп жатканда, бул жерден көп мугалимдерди ар кандай кырдаалдарда көрдүм. Бири тооканада жумуртка терип жүрөт, бири жем чачып жүрөт, нан жаап жаткан учурлар болду, тоонун башына чыгып алып, байланышты издеп жүргөндөр болду, кой кайтарып жүргөндөр болду, үй жыйнап жүргөндөр, тамак жасап жаткандар болду. Ошондуктан ушул кырдаалды, ушундай шарттарды карабай, сабактарды өтүп, өзүн өзүн өнүктүрүп, изилденип жаткан мугалимдерди биздин онлайн Оку Дигитал каналыбыздан көрсөтүп, элге таанытып коелу деп чечтик. Бул эмгегиңиздерди кичине болсо дагы элдерге көрсөтсөк дедик дагы, «Кырдаалдын каарманы» деген видео челлендж жарыялап жатам. Сиздер өзүңүздөрдү ар кандай шарттарда кантип сабак өттүңөр, кантип даярданып жатасыңар, видеого тартып мага жөнөтсөңүздөр, видео монтажыңыздар менен мен жардам беремин кичине. Анан биздин YouTube каналга жарыялайбыз. Биздин абоненттер 1000ден ашып калды. Анан өзүңүздөр да таратсаңыздар, сиздерди миңдеген кишилер көрсө деп максат коюп жатабыз. Сиз даяр болгон видеолоруңуздарды дагы өзүңөрдүн соц баракчаларыңарда, Фейсбукта болобу, Одноклассникиде болобу, көрсөтүп, бөлүшсөңүздөр болот. Бул тарыхта калчу күндөрдөн сиз дагы бир тамчысысыз. Унутка калтырбай сактап коелу. Анда эмесе кеттик, сиздердин видеолорду күтөбүз. Сак саламатта болуңуздар.